Mehmandoo kechiñizler menen efirde gündü jıyıntıktoo maalımattarı toptomu salamatsızdarbı. Algach habarlardın kıskaça türmögü menen taanışıp alabız. Муфтият айт намаз аянтта эмес, мечиттерде гана окуларын эскертти. Ошто 30 жаштагы келин төрөттөн каза болду. Өмүр кайдын абалы туруктуу. Президент Садыр Жапаров эшек жайлоо деген сөзүнө түшүндүрмө берди. Жогорку кеңешке кайра шайлоонун үгүт иштери башталды. Бирок бул жолу депутат болуучулардын дымагы билинбейт. Фиктивдүү түрдө агитаторлорду көбөйтүп алсак, ошончо адамды мындай сатып алды деген менен эле барабар болот. Эми ошол жана башка маалыматтардан кененирээк кабардар кылып, студияда мен Азамат Быйытов кызмат кылам. Бишкек Ош жолунда эки автоунаа кагышып, биринин айдоочусу көз жумганын, чүй жол кыймылынын коопсуун камсыз кылуучу башкы башкармалардын маалымат кызматы кабарлады. Билдирмеге караганда жол кырсыгы кечээ саат 15:20 чамасында болгон. Анда Toyota Alphard үлгүсүндөгү автоунаа менен Honda Step вагон сүзүшүп, Honda үлгүсүнүн айдоочусу окуя болгон жерде мүрт кеткен. Эки автоунаадагы 6 жүргүнчү Жайыл райондук ооруканага жеткирилген. Алдын ала маалыматтар боюнча автоунаанын бири жолдогу чуңкурлардан буйтап, каршы тилкеге чыгып кеткен. Тийиштүү экспертиза дайындалып, тергөө иштери уланууда. Ош шаарынын шаардык перинаталдык борборунда 3 апрелде төрөт учурунда жаш келин каза болду. Бул тууралуу саламаттыкты сактоо министрлигинин башка адиси Раиса Асылбашева билдирди. Маалыматка ылайык 30 жаштагы келин 25 мартта кош бойлуулуктун 33 жумалыгында оор абалда төрөт үйүнө түшкөн. Жүрөгүндө кемтик бар болуп, шашылыш түрдө кесарево жасоо чечими кабыл алынган. Салмагы 2 кг 350 грамм болгон кыз жарык дүйнөгө келди. Келин реанимация бөлүмүндө эс үчүн билбей жаткан. Дарыгерлер бир нече ирет консилиум өткөрүп, көрүлгөн чараларга карабастан 3 апрелде каза болду. Ымыркай 6 апрелде патология бөлүмүнө которулду, деди ал. Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети тарабынан мурда кармалган трансулуттук уюшкан кылмыштуу топтун мүчөлөрү Азербайжанга өткөрүлүп берилди. Быйыл 22 мартта Бишкекте кылмыш жаза кодексинин 261-беренесинин 2 бөлүмүндө каралган кылмыштын негизинде козголгон иштин алкагында уюшкан кылмыштуу топтордун мыйзамсыз иштерине тиешеси бар экендиги аныкталган Азербайжандын 5 жараны кармалган. Алар 20 мартта ак жол автожол көзөмөл өткөрүү пункту аркылуу Кыргызстандын аймагында туруктуу уюшкан кылмыштуу топтордун системасын түзүүнү, ошондой эле буйрутма менен киши өлтүрүүнү пландашкан. Ыкчам иликтөө иш чарасынын жүрүшүндө аталган адамдар кылмыштуу топторго тиешеси бар экендиги аныкталган. Азербайжан тараптын өтүнүчү боюнча 7 апрелде Манас эл аралык аэропортунун аймагында Азербайжандын ички иштер министринин расмий өкүлдөрүнө өткөрүлүп берилди. Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитеттин чек ара кызматы Кыргыз-Өзбек мамлекеттик чек ара тилкесинде Айдаркен чек ара отрядында ири көлөмдөгү аткезчилик жүк кармалганын кабарлады. Кадамжай районунун жаңы жер жергесинде кызматта жүргөн учурда чек ара кезмети мамлекеттик чек ара сызыгына жакын жерде 2 белгисиз адамды байкашкан. Алар аскер кызматчыларын көргөндө Өзбекстандын аймагына жашынып кирип кетишкен. Белгисиз адамдар байкалган аймакка келген чек ара кезмети ИПАР компаниясынын каражаттары салынган 4 капты табышкан. Бөтөлкөлөрдүн жалпы саны 1440 дана, жалпы суммасы болжол менен 4 миллион сомду түздү. Тиешелүү документтер толтурулган соң аткезчилик жүк тийиштүү органдарга өткөрүлүп берилди. УКМК синтетикалык баңгизаттарды таратуу фактылары көбөйгөнүн билдирип, анын зыяны тууралуу видеону жайылтты. Маалыматта мекеме өлкө боюнча баңгизаттарды өндүрүүчүлөрдү таратуучуларды жок кылуу боюнча активдүү иш жүргүзүп жатканын айтылат. Азыркы синтетикалык препараттар адам үчүн эң коркунучтуу капкан. Өзгөчө 25 жашка чейинки жаштар жана өспүрүмдөр арасында тоокелдик көбүрөөк болуп саналат. Андыктан ата-энелерге балдарын көзөмөлдөө, алар менен профилактикалык сүйлөшүүлөрдү жүргүзүү, ошондой эле синтетикалык баңгизаттарды колдонуунун коркунучтуу кесепеттери жөнүндө көбүрөөк маалымат берип туруу сунушталат, деп жазылган билдирүүдө. Өзү же жакындары баңгелекке байланыштуу жардамга муктаж болсо, 118 анонимдүү ишеним телефонуна кайрылууга болору белгиленген. Ошондой эле баңгизаттарды өндүрүү, таратууга катыштыгы бар тараптар үчүн катаал жаза каралганы кошумчаланган. Быйыл айт намаз мечиттерде гана окулат. Бул тууралуу муфтияттын маалымат кызматы кабарлады. Билдирмеге караганда муфтият муну дүйнөдө болуп жаткан кырдаал менен байланыштырган.
Дүйнөдөгү азыркы кырдаалга байланыштуу элдин коопсуздугун эске алуу менен орозо айт намазы мечиттерде гана окулмакчы деп жазылат кабарда. Айт намазынын программасы саат 6:15'ten 7:25'ке чейин баяндар. 7:30'da орозо айт намазы. Бишкекте буга чейин айт намаздар эске аянтта окулуп келген. Кыргызстанда орозо айт 10 апрелде белгиленет. Президент Садыр Жапаров эшек жайлоо деген сөзүнө түшүндүрмө берди. Аны менен бирге бейөкмөт уюмдар тууралуу жаңы мыйзам кабылгандан кийин айтылып жаткан сындарга жооп берип, талкууга чекит койду. Кыргызстанда акыркы 10 жылдан бери талкууланып, бирок артка кайтарылып келген мыйзам акыры кабыл алынды. Бейөкмөт уюмдардын отчет тапшыруусун камтыган мыйзам кабыл алынып, күчүнө кирсе дагы айланасындагы талаш пикирлер токтой элек. Кененирээк кийинки материалда. Акыркы 10 жылдан бери талкууланып, бирок артка кайтарылып келген мыйзам кабыл алынды. Эми башка өлкөлөрдөн каржыланган бейөкмөт уюмдар четелдик өкүл макамы менен кайрадан каттоодон өтүшөт. Жаңы эреже, жаңы мыйзам уюмдарга жага берген жок. Мындан улам түрдүү сын пикирлерди айтышууда. Президент Садыр Жапаров өзү айтылган сындарга жооп берип, талкууга чекит койгондой болду. Миллиондогон каражат өлкөгө кирип, анан кандай максатта сарпталып жатканын көрө албасак, бул эшек жайлоо эме, анан эмне? Ошол акчалардын бир бөлүгү ички иштерибизге кийликшип кетпесин деген эле ой. Саясатка аралашкысы келген коммерциялык эмес уюмдар болсо, анда партияларга кошулсун же жаңы партияларды ачып алып иши алпара берсин. Эч ким кой дебейт. Мыйзам кабыл алынды, жаңы эрежеге баш ийип иштеш керек. Бул өкмөттүк эмес уюмдар үчүн кыйынчылык жаратпайт. Өлкө башчысы тагы эле ушундай мыйзамдар башка өлкөлөрдө болгондо дагы өкмөттүк эмес уюмдардын өкүлдөрү үлгү кылып айтып жүргөн батыш мамлекеттеринде бар экенин абройлуу эксперттердин сөзүнө таянуу менен белгиледи. Президент жаңы мыйзам бейөкмөт уюмдарга кыйынчылык жаратпайт деп билдирди. Ал эми уюмдар кагаз отчет иштери көбөйөт деп кооптонушууда. Башка жактан ошол жетишпей аткан акчаны алып коомчулукка бир жакшы нерсе бир салым кылайлы деп иштейбиз да. Андан сырткары өзү негизги проблема неде? Неге батыш фонддорунан алабыз? Анткени бизде Кыргызстанда фонддор жок. Бизде Кыргызстанда бир-эки фонддор бар. Мамлекет кичине акча чыгарат, бирок аларды бардык өлкөлөргө чыгарбайт. Өзү так ошол отчеттер бар эле да? Кыйра эле отчеттер бар эле. Биз азырга чейин биздин аябай көп өзү убактыбыз отчетторго кетет. Юстиция министрлигинин маалыматы боюнча республикада 25 миңдей өкмөттүк эмес уюмдар катталган болсо, анын 2 миңдейи чет элдик донорлордун каражаты менен жана катышуусу менен иш алып барышат. Жаңы мыйзам боюнча дал ушул 2 миңден ашык уюмдардын иши жөнүндө сөз болууда. Анткени бир топ жылдардан бери эле ушул мыйзам кабыл алыныш керек. Кереги жок деп мындай өтө эле бул мыйзамдын популярдуулугун жогорулатып бердик да. Муну дээ ошол биз эгемендүүлүккө ээ болгон мезгилде деле кабылданып калса мүмкүн иштеп кетмек да. Баары мыйзамдын рамкасы алкагында болсо эле эч кандай проблема болбойт. Бул жерде эки тараптын тең корккону ошол мыйзамдан чыгып кетебизби деген кооптонуу бар да. Чыгып кетишет көпчүлүк учурда. Бийлик дагы аша чаап кетет. И ошол массалык маалымат каражаттарынын өкүлдөрү дагы алар дагы аша чаап кеткен учурлар болот. Бул жерде жоопкерчилик маселеси турат. Ошондуктан эки тарап тең бул мыйзам кабыл алынгандан кийин ошол мыйзамдын эрежелерин так аткарса эч кандай маселе жаралбайт деп ойлойм. Коммерциялык эмес уюмдар жөнүндө мыйзамга 2 апрелде кол коюлган. Мыйзамда чет элдик өкүл деген макам берүү жазылган. Эми бейөкмөт уюмдар сырттан алган акча кандай максатта колдонулганы тууралуу тиешелүү мамлекеттик мекемелерге квартал сайын, ал эми жалпы ишмердиги жана башкаруучулары тууралуу жарым жыл сайын отчет бериши керек. Роза Акматжан кызы, Адилбек Абдакимов, Оштовы. Ош шаарында жогорку кеңешке шайлоонун үгүт иштери башталды. Ушундай эле үгүт процесси Кара Суу жана Баткен округунда өтүдө. Мөөнөтүнөн мурда өтүп жаткан бул шайлоонун жыйынтыгы менен парламентке 3 жаңы депутат келет. Бирок алар 2 жылдан ашык убакыт гана эл өкүлү боло алышат. 3 депутаттык мандатка жалпысынан 35 талапкер атсалышууда. Шайлоонун үгүт өнөктүгү тууралуу кененирээк кийинки материалда.
Мөөнөтүнөн мурда өтчү шайлоонун үгүт иштери башталды. Бүгүндөн башталган жарнамалык үгүттөөлөр 27 апрелге чейин созулат. Шайлоо өнөктүгү Кыргызстандын Баткен, Ош жана Карасуу округдарында болууда. Мында жалпысынан жогорку кеңештен депутаттыгына 35 адам талапкер болууда. Жыйынтыгында парламентке 3 жаңы депутат шайланат. Шайлоо фонду негизинен 10 миллион ашпаш керек. Ошол эле менин кандидаттыгы 150 миллион ашпаш керек. Анан негизинен булар туган уруктан, достордон 10 миллионго чейин алыш керек. Агитатордун саны 500 ашпаш керек мыйзам боюнча. Аны кандай көзөмөлгө аласыздар агитатордун саны? Ал боюнча булар өздөрү бизге маалымат берет. Анан 100 бү 200 бү мен агитаторум бар деп. Ошол убакта агитаторлорго мурда нактык акча берчү. Азыркы жаңы мыйзам боюнча бардыгына пересечение менен акча берилет. Үгүт иштеринде кайрымдуулук жана дин темасына байланыштуу иштерди колдонууга тыюу салынат. Үгүт иштери баштала электен 2 күн мурда талапкерлер өз ара шайлоону мыйзам чегинде таза абийирдүүлүк менен каралоосуз өткөрүү боюнча меморандумга кол коюшту. Бул жолу мурдагы шайлоолордон айырмаланып, ар бир үгүтчүнүн акчасы банк аркылуу которулушу керек. Ал эми талапкерлер үгүт иштерине 10 миллион сомдон ашыкча каражат корот алышпайт. Ыкчам чара көрүп, координациялык тобун менен жолугушуп, алар менен ушул шайлоону таза, ачык, айкын өткөрүү максатында мыйзамдуулуктун сакталышы, биз алдын ала жанагындай бузуулар, ар кандай шайлоо мыйзамдарынын бузууларга жол бербөө максатында ушул координациялык топтун мүчөлөрү менен баарлашып, аларга тиешелүү маалыматтар жеткирилди. Үгүт иштериндеги мыйзамдуулукту көзөмөлгө алууда социалдык тармактарга басым жасалышы керектигин айтышат саясий талдоочулар. Анткени Кыргызстанда өзгөчө Facebook тиркемеси саясий талкуу майданына айланган. Мында тымызын каралоо, бири-бирине тескери агитация кылуу аркылуу бут тосуулар орун алышы мүмкүн. Ошондой эле бир талапкер 500'дөн ашык үгүтчү жалдай албайт. Бизде баягы соңку шайлоодо административдик акча ресурстарына жол берилбейт деген менен кайсы бир деңгээлде ал деле болду жашырган системе. Мына ошол болгон үчүн бүгүнкү акыркы чакырылышта парламенттин жүзү канчалык экендигин көрүп атабыз. Көмүскө жыйындарга бир көзөмөл салыш керек. Жана чай берип, башка берип бизде ошондой да. Анан агитаторлордун саны, ишенимдүү адамдардын саны деген жагына азыр ошол борбордук шайлоо комиссиясынан баштап жергиликтүү участкалык шайлоо комиссияларындагы ушул жагын караш керек. Фиктивдүү түрдө агитаторлорду көбөйтүп алса, ошончо адамды мындай сатып алды деген менен эле барбар болуп калат. Биз мындан өттүк, муну көбүн билебиз. Ошон үчүн талапкерлердин дагы кандай программа менен чыгып, кандай жол менен барары бул өздөрүнүн айбиринде деп эле айтышыбыз керек. Шайлоо өнөктүгү Карасуу, Баткен, Ош шаарларында өтүдү. Мында Ош шаарынан 14 талапкер, Карасуудан 11, Баткенден 10 талапкер ат салышууда. Белгилей кетсек, 2 жыл мурда шайланып келген жогорку кеңештин депутаттарынын арасынан 15'ке жакыны түрдүү жагдайлардан улам мандаттарын тапшырып кетишти. Арасында кылмыш ишине же моралдык жоопкерчиликтен улам өз арызы менен кеткендер бар. Алардан бир мандаттуу округдан келген депутаттардын ордуна мыйзам боюнча жаңыдан шайлоо өтүп жатат. Роза Акматжан кызы, Адилбек Абдакимов, Ош ТВ. Ош шаарындагы Султан Ибраимов атындагы улуттук драма театрында Бакыт учурган 3 аталышындагы спектакль болуп өттү. Спектакль Ош улуттук драма театрынын актёрлору тарабынан коюлуп, ага студенттер, шаар тургундары келип катышты. Спектакльди коюунун негизги максаты 7 апрель элдик революцияда курман болгон баатырлардын элесине арналып, алардын атын өчүрбөө үчүн 2023 жылдан бери шаар тургундарына тартууланып келет. Чыгармада Алаттуу аянтындагы революцияга кокустан барып, ок тийип жарадар болгон баланын тагдыры чалдырылат. Бул чыгарма Линара Бакыбаеванын эң алгачкы чыгармаларынын бири болуп, көптөгөн конкурстарда байгелүү орундарды багындырып келет. Бул чыгармада ошол 7 апрелде болгон каргашалуу окуяга кокусунан эле барып калып, биздин элим, жерим деген патриот жигиттердин курамында ошол жака барып, кокусунан ок жаңылып жарадар болгон баланын тагдыры болот. Апасы, анан ошондой эле күйөө баласы болот. Ал милиция болуп, ошо милициялар дагы эме көрүшкөн, ошондо дагы
алар да окка учкан. Ошо милиция баласы окка учат ошондо. Келини, кызы ал болсо ошону күйөсүнүн жаңы эле 10 жылдап жүрүп, күтүп жүрүп балалы болушкан, бир бакытка тунуп турган үй бүлө, бир маалда эле ошонун каргашалы окуянын аркасы менен мындай оор тагдырга туш келишет да. Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер жогоруда өлкө маанынан алынган акыркы кабарларга ортоктошуп болдуңуздар. Алдыда дүйнө жаңылыктары бар. Ош ТВ менен бирге калыңыз.